Саламатсыңар. Мен өткөндө курал учак жөнүндө айтып бердим эле. Эми азыр бүгүн сан току жөнүндө айтып берейин сиздерге. Урматтуу көрүүчүлөр, кыргыз элим. Ушу сандардан көп нерселерди жараттым. Ошол сандар кандайча жаралып калды? Эмне үчүн сандар ушу мага эле келип, башка адамдарга келбейт? Бул аян менен келет десем, кээ бирлер аян десең чоочуп кетишет экен. Бирок аян менен Теслага да келген, Менделеевке да келген, башка окумуштууларга да келген. Ошол аян менен ошол мага да келип атат да. Ушу сандарды бекеринен келтирип аткан жок. Бул кыргыз элиме келип атат да. Бир эле мага келбейт, бул кыргыз элиме келип атат да. Бул ошо кыргыз элимдин жаштары, кыргыз элимдин адамдары ушул сан боюнча көп нерселерди билип алса деген ниет менен ушу сиздерге берип атам да. Эми бул сандарды мен кандай кылчып, кандайча жайгаштыра баштадым. Бага башында немеде берүүдө айтып кеткем, сан деген ушинтип менин түндө түшүмө кирип, анан кийин түшүмөн ойгонуп, анан кийин жаза баштагам. Да, действительно, мен азыр ушул убакка чейин түндө саат 2-де турам дагы, мени кадимкидей ойготот да, тык деп ойготот. Ойгонон дагы анан көзүмө симметриялы көрүнөт. Симметрияны көргөндөн кийин биринчи кайерден башталат, 625 кайерден бүтөт, жолубузу биринчи кайерден башталат, 900 кайерден бүтөт, көрөм дагы, ошол симметрия менен ээрчип жаза берем. Столго отурам дагы, ошол биринчиден бирден 2-ге, 2-ден 3-кө, 3-төн 4-кө, 4-төн 5-ке. Бирок алар чатыраштарга чачылып жайгашат. Мындай катар менен кетпейт. Бирөө өйдө жакка жайгашат, бирөө ылдый жакка жайгашат, бирөө оң жакка жайгашат, бирөө жогору жайгашат. Ушинтип ар жерине жаза берем. Мен квадраттарды чийип алам дагы, жана симметрияны көзүмө элестетип туруп, ошол симметрия боюнча ошол чатырашка чачып, анан кийин өзүнүн саптарына, өзүнүн мамынчаларына, өзүнүн уячаларына туура жайгаштырам да. Эгерде бир эле санды туура эмес жайгаштырып калсам, баардыгы бузулат. Баардыгы бузулат да. Мен ушунчалык мындай карап отуруп, ошол эмелердин баардыгын санап отуруп, ырааты менен суммалап, ошолордун баардыгы мындай алмак-салмак, жупсан, таксандарды катарлаштырып, алмаштырбай, бүт баардыгын эметип отуруп туруп, анан кийин жаза баштайм да. Себеби дегенде ар бир квадратты чийип алам, акырын көзүмө кадимкидей көрүнөт. Ошол чийип алып атканда жанагы симметрия көз алдымда элестеп турат. Ошол элестеген эме боюнча квадраттарды чийип алам. Бардыгы 1 сантиметрлерден чийилет, баары 1 сантиметрлер. Узуну да, туурасы да уяча болуп чийилет, кичинекей квадраттар болуп чийилет. Мисалы үчүн квадраттар кандай болуп чийилет? Мисалы үчүн 3 жерде үчүн 9. Демек 9 квадратты чийем. Бирден баштап 9га чейин санды ошол 9 квадратка жайгаштырышым керек. Кантип жайгаштырам? Мисалы үчүн бирди оң жагындагы бурчка коюп алсам келбейт. Ортосуна коюп алсам да келбейт. Аны тиги ортосуна коюш керек. Жок, ортосуна эмес, чет жагына коюш керек. Ал жана симметрия кайерден башталса, ошол жерине коюп, кайерден бүтсө, ошол жерге 9'tu коям. 9га чейин бүткөндөн кийин тигинен санасам да 15 болот, туурасынан да санасам 15 болот, диагоналдарынан санасам 15 болот. Анан ошол сандарды бардыгы 15 болду. Эми буну кандай кылыш керек? 90 градуска бур дейт. 90 градуска бурам. Ошол эле квадратты 90 градуска буруп коем. Кайра жазам. Кайра жазганда 1'ди кайрга коем, 2'ни кайрга коем, 3'тү кайрга коем, 4'тү кайрга коем, 5'ти кайрга коем. Ар бир саптарды, ар бир уячаларды койгонду үйрөнүп алдым. Жаттап калдым да, жаттап калдым. Анан аны бүтөм. Бүтүп санайм. Санасам бүт баары 15 чыгып атат. Анан эмне кылам деп дагы өзүмө суроо берем да. Эми 180 градуска бур дейм. 180 градуска бурам. Эмне эле бурдуруп атат десем, көрсө бул магниттик уюлдар бурулат экен. Бурулгандан кийин магниттик уюлдар өзгөрүлөт экен. Ошонун негизинде бурулат дейт. Анан ар бир жазалган квадраттарды бир түр менен жазасың. Биринчисин кызыл түр менен жазып коем, 1'ден 9'га чейин. Экинчисин көк түр менен жазып коем, көк карандаш, көк урушка менен. Үчүнчүсүн жашыл урушка менен жазып коем.
4-sün karışka men жазып koydum. Boldu bizde birincisi 0 gradus, ikincisi 90 gradus, üçüncüsü 180 gradus, dördüncüsü 270 gradus. Toşada üçüncüsü 270 gradus. Birincisi 0 gradus, ikincisi 90 gradus, üçüncüsü 180 gradus, dördüncüsü 270 gradus. Kayra barganda kayra 0 graduska şuntip nemetedi da. Anan bul sandарды niçin mындай graduslarga burulат desem, kийинчерээк келди. Булардын баары магнитке жайгаштырылат дейт. Магнитке жайгаштырылгандан баштап ошо градуска бурулат. Градуска бурулбаса магнит айланбайт. Магнит энергия бербей калат деген ушундай эме келди да магачы. Анан ошонтип анан кийин бура баштадым. Анан эми 4 4-ün мен азыр 3 3-ün 9 деле эме кылдым да, жайгаштырдым да квадраттарга. Анан эми анда 4 4-ün жайгаштырып көрөйүнчү дедим. Анан шыр эле башка симметрия келди. 3-түгүн окшош эмес, башка симметрия келди да. Көз алдыма башка симметрия келди. Анан ошол симметрия менен 4 4-үндү 16 квадрат чийип алдым. 16 квадратка жайгаштырып баштадым. Бирди жогору жагына, экинин ылдый жагына, 3-тү жанына, 4-тү башка жерине ушинтип чачыратып жайгаштыра баштадым. Симметрияны ээрчип жайгаштыра баштадым. Анан эле санасам бүт бардыгы 34 болуп атат. Тигинен санасам да 34, туурасынан санасам да 34, эки диагоналынан санасам да 34. Ар бир тилкелерди санасам да 34 боло баштады. Анан ойлоп калдым. Карап отуруп калдым. Анан буну кандай деп атасам десем, атын Куралбай деп коюп кой деди. Сен атың ким деди? Куралбай деди. Куралбай деп коюп койдум. Ошол симметрияны Куралбай болуп аталып калды. Анан аны 90 градуска бурушум керек да. 90 градуска бурдум. 170 градуска, 180 градуска бурдум. Анан 270 градуска бурдум. Аябай сонун болуп калды. 4 неме жазылды. Анан ойлоп отурам. Эми эмне кылыш керек десем айтты. Бул 4-тү кайдем кайсы сандардан бүттү деп айтты да, мен 16-тан бүттү дедим. Анда кайра 1-дин ордуна 17-ни жаз деди. 2-нин ордуна 18 жаз деди. 3-түн ордуна 19 жаз деди. Ошентип отуруп кайра 32-ге чейин санды жазып чыктым. Анан карасам, бүт баарын санасам 63 болуп атат. Тиги дагы 63, мындайынан да 63, мындайынан да 63, тиягынан да 63. Уже мурунку сан 34 болуп атса, экинчисинин кошулмалары, суммалары 63 болуп калып атат. Муну мен аябай таң калып калдым да. Анан алардын бардыгын дагы 90 градуска, 180 градуска, 270 градуска бура баштадым. Анан ошону буруп эметсем, алардын бардык суммалары бардыгы 63-тен болуп атат, 63-тен болуп атат. Бүт баары 63-тен болуп атат. Мурункуда 34 болгон. Азыр 63 болуп атат. Анан мен ойлоп калдым. Буну дагы көбөйтүп көрөйүнчү дедим. Көбөйтүп көрөйүнчү десем, анда сен 17-nin ордуна 33'tü жаз dedi. 32 менен бүттү да, бияк 17, бияк 17. 17'den 16'ны кошсоң 32 да. 33'tü эме жаздым 17'nin ордуна. 18'nin ордуна 34'tü жаздым. Ошентип эмеге чейин 48'ге чейин жаздым. 48'ге чейин. Анан санасам ар 96 болуп атат. Тигинен санасам да 96, туурасынан санасам да 96, эки диагоналдарынан санасам баардык тилкелер 96-тан чыга баштады. Ошентип мага аябай кызыгуу пайда болду дагы. Анан баардыгын жазып көбөйтө баштадым. Анан мен аны бир эле симметрия менен жазып атам. Бир эле симметрия менен. Анан бир убактан кийин экинчи симметрия келди. Ал бир эле күндө келген жок. 5-6 күнгө чейин ошолор жазып аттым, аябай көнүгүп аттым. Ошондон кийин экинчи симметрия келди. Анан экинчи симметрия бул эмне болду экен деп, бул эмне мага келип калды. 16 сан туура келе турган экинчи симметрия бул ала тоо болуп келди да, ала тоо. Ала тоо окшош экен да. Анан ошол ала тоо боюнча бирди баштап туруп 16га чейин жазып көрдүм. Аны деле кошсом баары 34 болуп атат. Тигинен кошсом 34, туурасынан кошсом 34, эки диагоналдан кошсом 34. Бирок симметрия башка. Бул Куралбай симметрия, бул ала тоо симметрия. Экөө окшош болуп атат. Тиги сандар баары 1ден 16га чейин келип атат. Окшош. Тигинен санасаң дагы биягы 34, биягы да 34. Ала тоодуку дагы 34 болуп атат, Куралдыкы да 34 болуп атат. Анан кийин аларды 90 градуска бурсам, ала тооду.
Адагы тиги куралга окшош болуп эме 34 берет. Неме 34 берет. Эми бул эки симметрия. Эки симметриянын сандары бүт 16га чейин, экөөнүкү тең 16га чейин. Булардын теңдемелери бардыгы эме 34кө барабар болуп атат. Бул эми кандай адамга пайдалуу деп мындай суроолорду бердим да. Бул бардык бир эле адамдарга эмес дейт. Бардык илимдерге пайдалуу дейт. 33 илимди окуп атсаңар дейт. Ушу жер шарында 33 илим бар экен. Химия, физика, астрономия, кыргыз тил, ушундай 33 илим бар экен. Ошол 33 илимдин бүт бардыгына 100% эме колдонулат дейт. Анан мен айттым да, кантип колдонулат булар десем, айтты, сен аны кийинчерээк түшүнөсүң дейт. Качан гана магнитке жайгаштыруу системасын түшүнгөндөн кийин анан түшүндүрүлөт дейт. Сен азырынча немеде Кыргызстанда канча эме тамга бар деди. Мен 36 тамга бар дедим. А сен болгону А деген тамганы азыр үйлөнүп атасың деди. А деген тамганы. Али 35 тамганы үйлөнө элексиң деди. Сен болгону А тамгасын үйлөнүң деди. Анан кийин мен ойлонуп калдым. Будан башка дагы сандарды койсо болорбу? Башка симметриялар барбы десем, сразу эле айтты, бар деди. Сен бирок муногу 3 менен 4'tü до конца мындай эме изучать этип мындай үйлөнөсүң, анан кийин 5 өтөсүң деди. 5 жерде 25 өтөсүң деди. Анан мен ал 4 жерде 4'үндөн 40 симметрияны толтурдум. 40 симметрия келди мага. Мен жана Куралбай, Алатоо, самолет, Беширгай, эме деген 40 муун ар кандай аттарды койдум. Манас деп ат койдум, Баатыр деп ат койдум. Өзүмдүн кыргыз билген немелердин баарын аттарын коюп койдум. Ошол тиги симметриялардын баарынын аттары бар. Мен ошо өзүмдүн баатырларымды, өзүмдүн Кыргызстандын немелердин аттарын кое бердим. Бирок баардыгы 34 чыгып атты. Баардыгы 34. Ошо 40 симметриянын баардыгы 34 чыкты. Таң калып калдым. Бирок алар сандары ар жерде жазылган. Бирөөндө жогору жагында жазылган, экинчисинде болсо бир төмөн жагында жазылган, үчүнчүсүндө бир оң жагында жазылган, төртүнчүсүндө бир жогору жагындагы оң жагында жазылган. Ушинтип бирине бири окшошпойт да, такыр окшошпойт. Бирок бүт баардыгы 34 боло берген. Таң калдым да, ушунчалык таң калдым. Анан мен ошолордун баардыгын эми өзүңүздөр ойлоп көрсөңүздөр, ошо 40 симметриянын 16сын 34 болуп аткан нерсени 90 градуска, 180 градуска, 270 градуска бурганда 40'ты 4кө көйткөндө канча болуп кетет өзүңүздөр? Байкайсыздар. 200 эмеден ашып кетет. 200 эмен жазып көргөз. Общий тетрадь толуп калды да. Бир 96 листовой общий тетрадь бүт толду. Анан бирөөнүн кызыл кылып, бирөөнүн көк кылып, бирөөнүн жашыл кылып, бирөөнүн кара кылып ошентип коюп аттым. Анан мага аябай ушунчалык кызык болуп калды, анан кийин кызыгып кеттим. 4'түн эле немесин мен 40 симметрияны жазып таштадым. Бирок адамда көп экен, мага келип атканы ушу 40 болду да. Ошо 40'ты жаздым. Анан мен окуучуларга окутуп атсам, студенттерден эме бир кыз дагы 4'тө таап келди. Алымбек байке, мен да 4'тө таптым деп. Мага түшүп аткан нерселердин баардыгы аян менен келет. Аян айтып атат да, ичимде айтуучум бар деп элем, атам бар. Ошол атам айтып атат да, мен суроо бере берем. Бул эмне үчүн мындай 40 симметрияны берип атасыз? Эмне үчүн баардыгы теңдеме болуп атат? Булар эмнеге берет? Адамга кандай пайдалуу жактары бар десем, айтат, жаңы техникаларга, жаңы квантовый системаларга, жаңы эмелерге бүт колдонулат дейт. Азыр силерде алдай жок дейт. Силерге азыр колдонула турган эч нерсе жок дейт. Андай немелердин баардыгы кийинчерээк келечек чыгарат дейт. Ошого колдонулат дейт. Анан ар бир физикага колдонулат дейт. Физиканын только закондорун азыркы колдонула турган нерсеге жок дейт. Андай сага берилип аткан жанагы симметриялуу теңдемелер азыр жок дейт. Анын баардыгы кийин чыгат дейт. Кийин башкача болуп чыгат дейт. Ошолорго колдонула баштайт дейт. Адамдын міне организмине менен колдонулабы, же колуна колдонулабы, же болбосо бутуна колдонулабы, же көзүнө колдонулабы, же болбосо бирдекеге колдонулабы, үйүнө колдонулабы, же болбосо бир буюм болуп чыгабы деп суроо бердим мен. Ошентип айтсам айтты, жок андай болбойт деди. Бунун баардыгы
жаңы техника, жаңы илимдин жаңы закондоруна колдонулат dedi да. Бул Ньютондун закону эмес, бул тиги эменин закону эмес, булар жаңы закондор dedi. Жаңы закондорго колдонулат dedi да. Жаңы магниттик закондорго колдонулат dedi. Магниттик уюлдардын закону уже бердеги силердеги закондордон бүт бардыгынан башкача закондор, башкача техникалар, башкача илимдер, башкача нерселер чыгат, ошого колдонулат dedi. Анда адамдардын ар бирөө учуп калат, адамдардын ар бирөө каалаган планеталарга кетип калат, каалаган планеталарды аралап калат dedi. От ошондо колдонулат dedi ошо. Неменен бар. Анан мен айттым, эми булардын бардыгын мен азыр 3 жерде 3-ün 9'lukun неметип атам. 4 жерде 4'ün 16'ын неметип атам. 5 жерде 5'ин 25'ин колдоромун десем, адан сразу эле мага 37 симметраны көрсөттү. 37 симметраны. 37 симметраны жаза баштадым. Биринен баштап, биринчи симметранын атын койгон жокмун. Экинчи симметранын да атын кое албай жүрөм. Азыр бүт 37 симметраны жазып, бүт баары теңдеме болуп 65 болот. Алар бири-бирине окшошпойт. Бир арар жерде жазылган, 5-25 арар жерде жазылган, бирок аттарын кое элекмин. Анан кийин мен алардын бардыгын 90 градуска, 180 градуска, 270 градуска бардыгын буруп жазып, анан бир күн отуруп алып ойлодум. Булардын бардыгын кантип тегерекке жайгаштырсам болот дедим. Анан баягы велосипедтин дөңгөлөгүндөгү спица оюма келди да. Анан ошол спицаларга жайгаштырып атам. Ошо спицага жайгаштырып, ар бир эмени мисалы үчүн 3 жерде 3-ün 9'lukun спицанын 3 эмесине жайгаштырам. 3 дөңгөлөктүн 3 спицасына жайгаштырам. 3'төн сан болуп бөлүнөт. 4'lük козу 4 спицага жайгаштырам, баары 16 болот. 5'lik козу 5 спицага жайгаштырам, баардыгы 25 болот. Анын теңдемеси 65 болот. 6 жерде 6 спицага жайгаштырам, аныкы 111 болот. 7'лики 7 спицага жайгаштырам, аныкы 260 болот. 8'лики 8 спицага жайгаштырам, аныкы 260 болот. 9'луку 9 спицага жайгаштырам, аныкы 369 болот. Анан мен бул жерден 9'тан дагы тегерегинен санаганда да 369 болуп атат. Тилкелеринен санаганда да 369 болуп атат. Анан кийин спиралдан да санаганда 360 болгонун ошо 9'тан көрдүм да мен. Эми буну мен эгерде түшүндүрүп кете турган болсом, давай кайрадан 4'төн баштайлы. 4 жерде 4'ün 16'ныкы кандай кылып жайгаштырабыз? Тегерекке. Мисалы үчүн тегерекке. Ошол эле 0 градустун тегерегин 4 тегерек сызабыз. Биринчи тегерек, экинчи тегерек, үчүнчү тегерек, 4-нчү тегерек. 4 тегерек болдубу? Ага 4 эме мамыча кылып, саптарды кылып 4кө бөлөбүз. 4кө бөлүп туруп, анан кийин жанагы 4 катардагы эмени тигинен 4 катарда алып келип туруп, ар бир спица деген эми ар бир сызыкчага жайгаштырабыз. Мисалы үчүн астында 16 турат, үстүндө 7 турат, үстүндө ошентип ар кайсы сандар катар менен тургандарды ошо эмегелерге жанагы сызыкчаларга жайгаштырып, 4-төн жайгаштыргандан кийин санап көрөбүз. Үстүндөгү кругту санасак, баары 34 болуп атат. Кийинки кругту санап атсак, дагы 34 болуп атат. Үчүнчү кругту санап атсак, дагы 34 болуп атат. Эң астыңкы кругту санасак да 34 болуп атат. Бул тегерегинен 34 болуп атат. Анан тилкелеринен кошуп көрөбүз. Өйдө жактан ылдый көзсө кошсок да 34 болуп атат. Биягынан кошсок да 34 болуп атат. Сол жагынан кошсок да 34 болуп атат. Эми ошонун баардыгы 34 болуп аткандан кийин бу жерде биз 0 градусту жаздык. 0 градусту жаздык. Анан кийин 90 градуска бурабыз. Ошол эле немени 90 градуска буруп койсоң, баардыгы 34 болот. Баардыгы, бирок цифралардын баардыгы алмашат, өздөрүнүн ооруларын алмашат, оордуларын. Анан баардыгы 34 боло берет. Ошентип отуруп, фигураны сийип чыгабыз ошол кругка.
figura çigilet 1'den 2'ge, 2'den 3'ge, 3'ten 4'ge, 4'ten 16'ga çeyin 5'ge, 5'ten şunu katarı menen 16'ga çeyin çigilet. Al çiğilgen figuralar arkılуу biz jana magnettik nemege jaygaштырабыз. Magnettik подшипниктерге жайгаштырабыз да. Ошол подшипниктер анан кийин энергия бере баштайт. Кандайча энергия бере баштаганын мен аны кийин толугураак айтып берем. Урматтуу көрүүчүлөр, мен жанагы 4/4/16-нын сандары кандайча келип атат, эмне үчүн келип атат? Бул жөнүндө мен Москвада жашап жүргөндө ошол жерде мигранттардын балдарын 2 алып, 3 алып окуй албай жаткан балдарын чогулттум дагы, ата-энелер менен сүйлөшүп ошолорду окута баштадым. Алар бу сандардын кызыгуусуна кирип алып, меникине күнүгө 2 сааттан үйлөрүнө барып окутуп атып, анан bir күнү барып сурасам, директорлордун бардыгы таң калыптыр. Бүт баары 4-5ке окуп кетиптир. Таң калыштуусу мен ушу балдарымдын туюмун ачып коюп турдум да. Себеби дегенде 4/4-үңдүн 1 симметриясын үйрөткөм, анан экинчи балага 2 симметриясын үйрөткөм, үчүнчү балага 3 симметриясын үйрөткөм, төртүнчү балага 4 симметриясын үйрөткөм. Алар бири-бирине телефондорун алышып алып туруп, анан бири-биринен көчүрүшүп алып, ушундай кызыгып кетти дагы. Анан кийин эле сабактар баары 4-5ке окуй баштады. Анан директор сурайт дейт: "Бул сиздерге кайсы мугалим берип атат? Кантип үйрөтүп атат? Мунуга эмне үчүн муну ушундай цифралар, момундай симметриялуу болуп жазылып атат? Муну ким жазып атат?" деп мугалими сураптыр да. Анан ушинтип бизге Момбеков Алымбек деген берет деп мен телефонун берген экен. Мени чакырат, 1017 школга келип кетсеңиз деп орусчалап. Анан мен бардым, барсам айтты: "Муну балдар 3 ай мурун эле бүт 2ге, двойка окушчу эле, азыр отличник болуп кетти го" дейт. Анан мен айттым: "Болгону куралдап муну окутуп атам, үйрөтүп атам" десем, "Ушуну бизге окутчу, үйрөтчү" деп ошо жалдырап калышты да. Анан мен дагы ошо бияка Кыргызстанга келгенден кийин бу жерде сразу креативный мектепке барып, анан мына Нейман Германга барып туруп мен айттым: "Эң начар окуган балдарыңар чогултуп бергиле, мен ментальный арифметикадан кошумча сабак өтөм" деп калдым. Анан мага бир 67 баланы чогултуп беришти, 5-6 класстын балдары. Алар начар окуган балдарды чогултуп бир класска сабак бере баштадым. 3 ай сабак бергенден кийин бүт бардыгы жалаң отличник болуп окуп кетти. Себеби дегенде аларды мен кызыктырып окутуп аттым. Ар бир балага өзүнчө задание берип, ушунчалык кызыктырып окугандан кийин алардын бардыгы отличник болуп окуп, анан заключение жазып беришти, мына директорлор жазып, министерствого жазып беришти да. Мен ойлойм, ушул сабактын пайдасы окуучуларга ментальный арифметикадан аябай көп жардам берерине ишенем да. Себеби дегенде бул аябай кызыктырат экен балдарды, өздөрү да аябай кызыгып калышты. Себеби дегенде мен бу жерде бардыгын уюлга кантип, магниттик уюлга кантип куюлат, кандайча болуп куюлат деп мен кызыктырып айтып аттым да. Анан силер учасыңар. Ар бир адам учуп жүрөт. Мына Нурбек учуп барып, өйдө учуп кетип, анан кийин кайра учуп келет деп ушинтип кызыктыра баштадым. Аларда аябай көп суроолорду берип, анан өзүнчө сүрөттөрдү тартып, уча турган аппараттарды тартып, бүт сандар менен неме кылып, мотор кылып өзүнчө кызыга башташты да. Мен ойлойм, ушул сабакты сан току деп киргизейин деп Министерство народного образованияга азыр китебимди киргизип койдум. Экспертизадан өттү. Кудай буйруса бардыгы окуп калат деп ойлойм да. Бул аян мага уктап калганда, уктап тура калсам эле көзүмдөн чачыраган сандар кетпей калды, такыр кетпей калды. Анан мен секирип нары бери упражнение жасап кетеби десем кетпей койду, такыр кетпей койду да. Көзүмө сан толуп эле туруп калды да. Тым эле жана телевизордо өчүргөндө чыгырап калат го, дал ошондой болуп туруп калды. Анан көзүмдү ушалап атам келип. Анан бирок ичимден кыйкырды. Аскадан жаңырганда үнү кылды да: "Өчүр, балам өчүр" деди. Анан мен айттым: "Ата, өчпөйт го, деп ыйлап жибердим. Анан ыйлап жиберсем эле бирок "Ай балам, эми көчүр" деди да. Ошол сандарды көчүр деди. Анан кагаз алып эле ошол жерден көчүрө баштадым.
Ошо көчүрө баштагандан баштап көзүм агарып, жана сандардын баары кете баштады, куюлуп кете баштады. Канча сан көчүрсөм ошончолук кете баштады. Бир баракты көчүрүп бүткөндөн 400 санды көчүрүп бүткөн. Кайра толуп калды. Кайра көчүрө баштады. Кайра толуп калды. Ошентип отуруп таң атканча 8 барак, 10 баракты жазып турдум. 10 баракка 400 беттен 4000 санды жазып турдум. 4000 санды жазгандан кийин анан ошодон баштап күнүгө келе баштады. Мына кечөөнүдө жаздым. Ушул күнгө чейин келип атат. 2008-жылдын 19 декабрынан баштап келген сандар мына ушул убакка чейин жазып атам. Мына кече дагы 27-ге өткөндө 729 санды жазып чыктым мынакей. Күнүгө сандар келет, жаза берем. Бул сандардын баардыгы симметрия менен келет, ар кандай сызыктар менен келет. Ошолордун баарын санап жаза берсем эле теңдеме чыга берет да. Бул теңдемелерди эмнеге теңдеме чыгат? Эмне үчүн менин бирде квадратым, жолбосо менин бирде тегерегим теңдемес болбойт. Бүт баары теңдемелүү. Анан бирде сан кайталанбайт. Мен ушундай бир өзгөчөлүгү бар. Бир сан кайталанса, мисалы үчүн, бир эки жолу жазылып кетсе болбойт. Баары бирден жазылат. Бирде бирден жазылат, 729да бирден жазылат, 7089да бирден жазылат, 7.079 дагы бирден жазылат. Башка жерде жок. Ал 7.799 деген жок. 729 деген башка жерде жок. Бир эле точкада, бир эле уячада, бир эле квадратта жазылат ошол. Ошол квадрат, ошол сан эгер туура эмес болуп калса, туура эмес башка жерден жазылып калса, бүт баары бузулат. Канча сандар жазсаң баары бузулат да. Ушундай меники. Ошон үчүн мен атын Сантоку деп койдум. Санды токуйсуң да, сан токуйсуң. Ошон үчүн Сантоку аталып койду да. Анан эми берде сандын эң бир сыйкырлуу, сырлуу жактары көп да, бул сандардачы. Ошол жөнүндө кичине токтолуп кетейин. Бул сандар бирден башталып бизде негизи мына байкап көрсөң 10го чейин эле. Анан 10дон кийин эле кайталана берет. 11, 12, анан 101, 102, 1000, 102 деп ушинтип кайталанып кете берет. Бул кайталанган эмне үчүн кайталанат деп ойлойсуздар. Бу жерде сандар аябай магиясы күчтүү да. Сандардын магиясы ар бир адамга көп нерселерди алып келет да, көп нерселер. Ошол сандардын баары теңдеме болуп, кантип теңдеме болот, кантип эме болот. Менин сан токумда болсо кол менен кошпойт, бул ой менен кошот, туюм менен кошот. Мындай туруп эле ой менен кошуп туруп айтып коет. Сандар аркылуу көп нерселер ачылат да. Эми мен сандардын эмесинде аралап жүргөндөн кийин, ошо сандарга кызыгып калгандан кийин көп нерселер баягы жашырын нерселер да бар экен, мындай сырдуу нерселер да бар экен. Анын баардыгын мындай элге жарыя кылыш үчүн, элге айтып бериш үчүн мен өзүмдүн оюма келген, ошо өзүмдүн эмеме келген нерселердин баардыгын телевизордон көрсөтүп айтып берейин деп атам да. Анан мен ойлойм ушул сандарга өзүнчө мындай адамдар окуй турган кандай деп айтсам, өзүнчө группа керек да, группа керек. Сандар менен, жалаң сандар менен окуп эмете турган группа керек да. Ошол адамдардын акыл эси, туюму, жашоо шарты кандай болуп эметет, ошолордун баардыгын сан аркылуу гана эме кылып көрсөмбү деп ойлоп атам да. Ал эми канаша келечектин эмеси, үмүттөнгөн тилектери, биздин тилектерибиз ошол боюнча үмүттөнөт. Ошол боюнча, сандар боюнча көп нерселер ачыларына ишенем. Мен ойлойм, ошо аян кандайча себептен келип атыр деген, ушу мен жана Элло алып кеткенде мага бир чип салып койгонбу деп ойлойм да, бирок чип салып койгонбу текшердим, эч кандай деле чип билинбейт дейт. Чип салып койгондой болуп сезилет да. А мен ошолорду айтсам эле какой-то өзүмчө мындай башым ооруп, жолбосо мындай кызыктай акыбалда калып калам да. Кызыктай акыбалга келип калам да. Мына мен азыр айта койдум, мына Эллолор чип салып койгон экен десемдер, башым сразу зырт дей түшөт да, зырт дей түшөт. Анан мен ойлойм ошол бирдеке салып койгондой да, мага бирдеке салып койгондой ошону жазып атам го деп ойлойм. Жанагы ар бир эмеге чип салып коет го, дал ошондой салып койгон го деп ойлойм да.
Эми мага аян келип атат экен деп жолбосо коркуп кетпейм мен. Башыма чип салып коюп турду деп да коркуп кетпейм. Кайра мен сүйүнөм. Ушунча миллиард деген адамдардын арасынан бир мага салып кеткенде, бир мага берип кеткенде, ушу сандарды берип атканына, ушу сандарды бир эле мен өзүм колдонбой мына кыргыз элиме берип атканына, через кыргыз элим аркылуу бүт дүйнөгө жарыялап болуп кетип атканына мен ушунчалык сүйүнөм. Мен адам коркпойм, мен бир эле Кудайыман корком. Мен өлгөндөн да коркпойм. Өлсөм мүмкүн эртең өлүп калармын, мен бүрсү күнү өлүп калармын, мен адам өлүмдөн да коркпойм. Мен мага бердиби Кудай Таала, ошону мен кыргыз элиме беришим керек, бүт дүйнөгө берип кетишим керек, келечекке берип кетишим керек деп ойлойм. Мен эч нерседен коркпойм. Мен ушунчалык сандарга саякаттап, ушунчалык квадраттарды, тегеректерди, тоголокторду жазып атканыма мен сыймыктанам. Ушунчалык мен ар бир квадраттарды жазып бүткөндө мен ушунчалык жакшы удовольствие алып калам да, ушундай көккө учуп калам. Урматтуу кыргыз элим, мен бүгүнкү берүүдө эмнелерди көрсөтүп атам, эмнелерди сиздерге арнап атам. Бул жаңы келечектин, жаңы нугуна адамдарды бугуу системасын мен сиздерге айтып атам. Мага 10 адам жардам берет, 10 адамга 100 адам жардам берет, 100 адамга 1000 адам жардам берилип, бүт дүйнөгө тарайт. Бул Алымбектин эле, Жозо Момбековдун эле закондору эмес, бул кыргыз элиме берилип аткан сандар ушу дүйнө жүзүнө таралып, жакшылыктарга алып келет деген эме да. Бул бир эле сан току, жолбосо курал учак, анан кийин тиги эме кубиктер эмес. Булардын баардыгы ушу жер жүзүндөгү адамдардын баардыгына таркап кетишине жол ачылат деп ойлойм да. Мен ушу бүгүнкү передачаны, ушу бүгүнкү берип аткан Манас жаңырыгындагы эмени ушинтип ойлойм. Ушу элдериме арнап, ушу элдерим бүт баардык жакка жайылтып, ушул эмелерден жакшы көп келечектеги үмүттөндүргөн техникаларга, үмүттөндүргөн жашоо турмушту оңдоо жакшы жактарына жетсе экен деп тилеп атам. Мен ошон үчүн мен ыраазымын. Ушу Манас жаңырыгына бүгүн чакырып, ушундай передачаны алып атканына мен ушунчалык сыймыктанам. Сиздерге рахмат. Көргөн дагы суроолоруңар болсо, мен телефондорум баары калат. Ошол телефондор боюнча байланышсаңар болот. Мен любой жерде айтып, түшүндүрүп берүүгө мен эч качпайм. Рахмат анда сиздерге. Сиздер менен дагы жолугушканга чейин саламатта калыңыздар.